UTRK kırgız serialdarın körsötüt. Başkı direktör Bolot Tilebayev kırgız serial çıgarmaçıl öndürüştük birikmesi mamlekettik mekemesinin direktörü Jeñişgül Özbekovanı kabıl alıp, serialdar alkağında jılu baarlaştı. Bolot Tilebayev atamekendik serialdardı köp tartılıp, anın Uluttuk 1-ci kanaldın efiri arkulu körsötüge kızıktardığını айтты. Мен улуттук сериалдар көп тартылышы керек деп дайым айтып келген. Бул улуттук баалуулуктарды, идеологияны телде жайылтуунун мыкты ыкмасы деп эсептейм. Сиздер жараткан сериалдар УТРК'нын эфиринен берилип көрүүчүлөрүн табат деп ишенем, деди Тилебаев. Кыргыз сериал мамлекеттик мекемесинин жетекчиси Өзбекова УТРК'нын башкы директорунун колдоосуна ыраазычылык билдирип, алар тарткан сериалдарды улуттук 1-ci каналда көрсөтүүгө эксклюзивдүү укук берүүгө даярдыгын айтты. Жакын арада УТРК кыргыз сериалдарын көрсөтүү үчүн келишимдерге кол коёт.